Жыл ичинде өрт эң көп катталган учур кыш мезгили болсо, анын ичинен тилсиз жоонун эң кооптуу убагы жаңы жылдык майрамдарга туш келет. Өрт кызматы билдиргендей, жаңы жылдык балаттыны кооздой турган лампалардын күнү бою өчүрүлбөй күйүп турушу, жарандардын жарылгыч заттарды туура эмес колдонуусу үй бүлө үчүн эле эмес, коомчулук үчүн дагы коркунуч алып келет. 10'larına çeyin, 15'lerine çeyin şu jasalgılıp koygon bayağı balatılarıbız, jasalgılangan. Bular saktalat, albette etiyat boluşuz kerek. Anan ayrıkça bizden jaş baldardı. Şu janagı jardır oynoochu petardalardı alıp bergende oşonu sözsüz türde jaraktuulugun karaş kerek. Lisenziyası barbı, anan kiyin özünün erejesi menen paydalanışsa. Anan kokus bir tura emes жерде bir jeңил күй үчүн нерселердин жанында пайдаланып туруп баягы bir өрт кыстарына себеп болуп калбаш керек. Анткени менен жаңы жылдык жардыргыч заттарын колдонуу жылдан жылга азайып баратат. Демейде 15 январга чейин базарларда эң көп сатылчу петардалар быйыл анча өткөн жок. Элдер албай деле калды жылдан жылга. Анан ошол азыр элдин маанайын көтөрүш үчүн ушу өзүм эле товарларымды сатып атам. Эч кандай пираз заттарын эме чыгарган жокпуз. Анан биз бул жыл тарак сатканда деле өрт коопсуздугун сактап мындай баягы эмелерди колдонбойбуз. Баягы ток кетет турган эме заттарды колдонбой эле ушул эле элдер ушу жыл тарак эле алып жыл тарак менен елке жасап эле ушунда өздөрүнүн маанайын көтөрүп жүрүшөт. Ошентсе да январдын орто ченине чейин базарларда жана эл көп кездешкен соода аянтчаларында өрт коопсуздугун алдын алуучу иш-чаралар токтобойт. Планы негизинде Ош базарынын аймагында ошондой түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Ал жакта кандай өрт коопсуздугун сактоо жана ошондой эле жана буклеттерди өрт коопсуздук эрежелерин эсине салуу иштери жүргүзүлдү. Жана ошо пиротехникалык заттарды сатууда, колдонууда, транспортировкалоодо, сактоодо кандай эрежелер сакташ керектиги ошонун баары түшүндүрүлүп иштер аткарылды. Дал ушундай түшүндүрүү иштеринин натыйжасында быйыл Кыргызстанда өрт кырсыгы жылдагыдан аз катталып, былтыркыга салыштырмалуу 30% кыскарган. Бирок кырсыктын кесепетинен каза болгондордун саны өткөн жылдагыдай эле көрсөткүчтө. Эми өрт коопсуздугу боюнча биринчи иретте өрт болуп кетти, өрттөнүп калды дедирбей, ага чейин алдын ала жолун жакшы камсыз кылыш керек. Өнүккөн мамлекеттерде алдын ала коопсуздугу өрт коопсуздугу биринчи орунда турат. Мындай бизде да кудай буйурса 1-2-3 жыл болуп калды. Жаңы курулган объектилерге да ушундай требованиясы бар. Сөзсүз түрдө орнотулуп өрт коопсуздугу камсыздандыруу тетиктерди. Жеке эле жаңы зданияда эмес, эски зданияларга да орнотуп биринчи коопсуздукту караш керек. 2020 жылдын 28 декабрына чейин республика боюнча 2725 өрт кырсыгы катталган. Тилсиз жоодон 128 адам куткарылып 5 миллиард сомдон ашуун материалдык баалуулуктар сакталган. Ажан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.